Силерге мындай рохлилерди көргөзүп коеюн. Рохлилердин түрү бар, азыр көргөзүп атсам да. Баасын укканыңыздар да вообще шок болосуздар. Мен өзүбүз, биз складыбыз бар болчу, ошого алдыртканбыз да, 500 доллар болчу. Азыр сиздерге ошону канчага алышса болот, муну көргөзөм азыр. Мына, туугандар, рохлилердин түрлөрү бар: электрический, дизельный, бензиновый, подъемниктеринен бери бар. Мына момундай түрү дагы бар. Азыр эми эң бизде эң популярный иштелгени могунусу болот, 3 тонналык. Мунун баасына караңыздар эми: 75 доллар. Кыскасы, ушундайлар керек болсо, бизге байланыша бериңиздер, туугандар. Жакшы, ишеничтүү баада алып беребиз. Азыр могу булардын менен, заводу менен сүйлөшүп атабыз. Могулар, көрүп турганыңыздар, полный завод ушулар, туугандар. Андыктан байланыша бериңиздер бизге.